Чейин чыгасыз. Парк ККС бар. 21-22сине чейин алган, анан Парк ары ККС. Жалал Абадтабыз. Алло. Паркка. Алло. Алло. Жаз жарыш, көз күрөш дейт. Жаздын бир сааты бир айга тең келет. Ошондуктан мына биз, курултайчылар, Жалал Абад облусунун курултайчылары, Жалал Абад шаарында жашагандан кийин, Жалал Абад шаарынын суусун ичкенден кийин, Жалал Абад шаарынын баардык коммуналдык услугаларын көргөндөн кийин, биз карап отура албастан, ушул Жалал Абад шаарынын тазалыгына, Жалал Абад шаарынын көрктөнгөнүнө биз дагы өзүбүздүн салымыбызды кошойлу деп, Жалал Абад облусунун курултайчыларынын аксакалдары, аялдар комитети, жаштар комитети болуп ушул ишти уюштурдук. Бул демилгени, кудай кааласа, биз Жалал Абад шаарынан баштадык. Жалал Абад шаарында биздин демилгени калган мынабу аймактык округтар, алты аймактык округ, окуу жайлары, ишканалар улап кетет деп ишенебиз. Азыр субботникке келген Сузак районунун, Базар Коргон, Ноокен райондорунун аксакалдары, курултайчылары келип, мына катышып, мына аксакалдар өздөрү дарактарды актап, дарактарды отургузуп, суусун куюп, ушу эмгек кылып атышат. Биздин максат — Жалал Абад облусунун баардык аймактарында жашылданган, таза облус болсо экен деген ниет, максат. Кудай буйруса, мындай субботниктерди көбүн региондо уюштурабыз деген ниеттебиз. Дагы каер бар? Эртерээк келиш керек да, түштө келбей. Могу чайкалганда Базар Коргондун төрагасы. Чубак Ажынын атасы өлдү. Телефон алып койсоң. Мына караңыздар, биз.